Дагы бир жолу ассалому алейкум. Кезекте ушул немец унааларды көрсөтүүнүн үчүнчү бөлүгүн баштап жатабыз. Дагы деле унаалар базарда көп. Каналга жазылып, лайк басып, биз менен базар баасын билип туруңуздар. Мына ушул жерде 210 Мерседес кара түстө, жакшы абалда чыгыптыр. Мен азыр бүгүнкү числону айтпайдым окшойт. Бүгүн 31 октябрь, октябрдын акыркы күнү. Спринтерге обмен бар экен, баасы 5,5 миң доллар, 98-жылкы. Азыр эшиги жабык, отуруштары кожа. Газ жок экен, дөңгөлөктөрү ушундай. Мына жерден өткөнгө болбойт, азыр пауза кылайын. Объем 4.3 окшойт, артында 4.3 деп жазылып турат. 124 Мерседес жашыл түстө, жакшы абалда чыгыптыр. 94-жылкы, 3.2, коробкасы механика, 404 000 километр жүргөн. Баасы 4400 доллар сурап жатыр. Салонду ушундай эле көрүп коеюн, э. Так. Краскасы өзүнүкү окшойт ал, походу. Краскасы өзүнүкү, мындай байкалып атат алыстан элечи. Эгер жаңы краска болгондо, өтө слишком эле жалтырап калмак. Азыр бул өзүнүкү окшойт, өзүнүкү экен. 124 жакшы абалда Мерседести издеген көрүүчүлөрүңүз болсо, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Анын жанында Nissan Primera T11, 2000-жылы чыккан, 2 объем. Дөңгөлөктөрдүн протектору жакшы. 268 000 километр жүргөн. Коробкасы механика, расход жүзүндө 7-10. Баасы 210 000 сом. Эшиги жабык. Артыңкы бампердин сол жагында бир аз жумушу бар экен. Кийинки Audi S4 автоунаасы, 92-жылкы, 2.6 механика. Баасы долларга жазыптыр, 3500 доллар. 3500 доллар. Мерседес 210-дан тартып коеюн. Бул жерде жакшы абалда чыгыптыр. Мерседес 210, 97, 3.2 автомат, баасы 6000 доллар дейт. Баасы 6000 доллар. Ford Focus универсал, ак түстө. Жылы 2002, 1.8 механика, баасы 200 миң сом. Бул жерде Mercedes 160 автоунаасына өтө кызуу кардалар көп болуп чогулуп көрүп алышыптыр. Жылы 2002, объем 1.6 автомат, баасы 3800 доллар дейт. Коробкасы автомат, аял киши айдап жүргөн окшойт. Салондагы өзүнүн үйүндөгү үйүнү карагандай кылып гүлдөтүп коюптур, жакшы абалда. Кузовдору дагы жакшы. Бул жерде ушу кузовдору өтө жакшы деген Golf 4, кызыл түстө. 1.8 моно дейт, 3200 доллар. Ушул номерге чаласыздар. Андан кийин бул жерде Golf 4, 2002-жылкы, 1.6 бензин, коробкасы автомат, баасы 3500 доллар, дөңгөлөктөрү кышкы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Бул жерде 34 кузов BMW. Комментарий берейинби? Я. А, мына булар жылы 94, 2.5 механика, 2900 доллар дейт. Обмен бар экен. Блок мост дейт. Андан кийин японец Mercedes 210. Сол крылосунда бир аз жумушу бар экен. 2000 жылы чыккан. 2.6 автомат. Мотору привозной басылыптыр. Баасы 3800 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Биз андан кийин бул жерде Passat B5 плюсту көрсөтөлү. 2001 жылкы, 1.6, 4200 доллар. Байланыш номери бар. Пробег 396 000 километр жүрүптүр. Бул жакта кара түстө BMW X5 автоунаасы. Бизде комментарийде ушул BMW X5ти дагы сурады эле, бул жакта бар экен. Жылы 2002, объем 3, автомат, баасы 5900 доллар. 4 соток жер участогу сатылат Сеңдик жаңы конушунда, баасы 5900 доллар. Бул жерде ушул шаар ичинен малолитражка арзан баада чыккандар болсо, тартып кой деп сурагандар болду эле. Daihatsu Sirion, 2004 жылкы, бир объем, механика, 250 миң сом дейт. Дөңгөлөктөрү жайкы. 250 миң сом. Nissan Almera Tino. Жылы 2004, 2.2 дизель, механика, 6 ступка, 3500 доллар. Вода, центральная канализация. Номери бар. Андан кийин Mazda 6 универсал, 2003, 2.3 автомат. Баасы Дом из восьми комнат для квартиры. 4200 доллар. Есть газ, три фазы, вода, канализация. Бул жерде Getz бар экен, бирок баасын жазбаптыр. Андан кийинки унаага өтөлү. Бул жерде Mercedes дагы бир 210 Бишкекке бар. Бул дагы кагазы жок. Андан кийин азыр бияктан көрсөтүп улантабыз. Mercedes 211, кара түстө. Жылы 2002, 2.7 дизель, CDI, коробкасы автомат, баасы 5,5 миң доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ичинде азыр ээси бар экен. Мына салонду көрүп коелу. Пробег 363 миң километр жүргөн. Терезе көтөргүчтөрү электрический. Кузовунда жумушу жок. Состояниясы жакшы. Туугандар, өтө жаңылык. Бул жерде Россиядан келген ушундай өзгөчө темир номерде 2001 жылкы, объем 4, автомат, обмен бар экен. Баасы 8500 доллар дейт. Түсү ак түстө. Скорость ушуну. Артыңкы бамперинде парктрониги дагы бар. Ягуар, состояниясы жакшы, бирок артыңкы сол крыло бир аз машина тээп кеткен жери бар экен. Пробег канча болуп калды азыр? Пробег канча болуп калды? Ооба. Пробег канча болуп калды? Эмнеси? Пробег, машинанын пробеги. Билбейм, ал көрүнбөйт. Көрмөйбү? Андан кийинкиге кеттик, кийинкини тартабыз. Mercedes 124 жакшы абалдагы базарга чыгыптыр. 93 жылкы, плита мотор, 2 объем, механика, 3700 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Бир салонун ачып көрүп коелу. Пробег 441 миң километр жүргөн. Үстүндө люк бар. Состояниясы жакшы көрүнөт. Жашыл түстө Audi S4, өтө жакшы абалда. 93 жылкы, 2.6 механика, 4800 доллар. Байланыш номери бар. Дөңгөлөктөрү се сезон экен. Азыр ээси жаап коюп бир жака кетиптир. Коробкасы автомат, краскасы өзүнүкү дейт. Өтө состояниясы жакшы каралган Audi. Дөңгөлөктөрү, дагы бир жолу айтып кетейин, баардыгы окшош экен, сезонка. Кийинки бул жерде жакшы абалда кызыл түстө Golf 3, 93 жылкы, 1.8 автомат, моно. Баасы канча болот? Цена 3300 доллар дейт. 3300 доллар. Туугандар, бул жерде Россиядан келген Вентаны көрсөтөбүз, 100 миң сом дейт. 100 миң сом, 93, 1.8 моно, механика. Номери бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Азыр бул дагы эшигин жаап кетиптир. 100 миң сом. Бул жакта Mazda автоунаасы, 98 жылкы, көк түстө. 1.8 механика, не битый, не крашеный дейт. 2750 доллар. Электро көтөргүчтөрү баардыгы электрический көтөрүлөт. Абалы жакшы. Мына ушул жерде өтө жакшы абалда. 34 кузов BMW чыгыптыр, ушуну көрөйүн. Дөңгөлөктөрү ушундай кышкы дөңгөлөктөр да BMWдин өзүнүн. Жылы 92, объем 3, механика. Коробкасы механика, Black Mustang. Баасы 6000 доллар. Байланыш номери бар. Бияктан дагы бул дөңгөлөктөр дагы көрсө болот, кышкы. Азыр бир салонун ачып көрүп коелучу. Силердики? Сол. Звук тазартып бересиңер да эмес. Мына салонун көрүп коелу. Отуруштары кара түстө кожа. Электропакет. Бизге баягы звук менен болсо YouTube'дан салып келет да. Башка музыка чыксачы. Ошол өчүрүп алып тарыш керек болот. Баасы 6000 доллар дейт. Андан кийинки бул жакта дагы унаалар көп, туугандар, алыстабай туруңуздар. Ушул эле көк BMWнин жанында дагы бир 34 кузов жакшы абалда чыгыптыр. 92 жылкы, 2.5 механика, обмен бар экен, 240 миң сом дейт. 240 миң сом, бул дагы отуруштары кожа. Азыр ээси каякта экен, коробкасы механика. Артын өтүп көрүп коелу. Коробкасы механика. Дөңгөлөктөрү жайкы. Экөө окшош эле экен, бир аз айырмасы аркын состояниясы бир аз жакшы. 210 Мерседес 98 жылкы, 3.2 автомат, мотор, коробкасы привозной, басылыптыр. Баасы 4700 доллар. Азыр бияктан дагы өтүп көрөлү. Состояниясы жакшы, задний камерасы бар экен, көрсөтөбү? Задний камерасы бар. Биякта монитор да бар экен, комплектация элеганс, состояниясы жакшы. Газ жок, э? Газ жок, э? Жок, газ жок. Газ жок, состояние жакшы экен. Мерседестин өзүнүн дөңгөлөгүндө турат. Кийинки бул жакта газ, бензин Mitsubishi Galant автомасы, 2004 жылкы, 2.4 автомат, 3600 доллар. Газ бар экен. Кийинки бул жерде Passat, бул дагы турбо дизель дейт, дизель экен. 2002 жылкы, 1.9, коробка механика, 6 ступка. Мотору привозной, басылыптыр. Баасы 3000 доллар же сомго 255 миң сом дейт. Байланыш номери бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот.